Атым Макпырат Советбек кызы, Ош областынын Кара Кулжа районунан болобуз. Келечек кооперативин ошо Ютубтан көрүп калдык, жолдошум жөнөттү, анан карап эртеси келдик. Жок, андай сомнение деле болгон жок. Жолдошум келди, биринчи консультацияны алып келип, андан кийин эртеси мени ээрчитип келди. Ишендик. Бул жактан Касымдан консультация алдык, Касым байкеден. Ал түшүндүрүп айтты, Элеман айтты, анан ишенип эле төгүп кеттик. Келечек кооперативи менен эң жогорку суммасы менен договор түздүк, 2 800 000 менен. Ага первоначальный взносуна 700 000, анан өздөрүнүн вступительный взносу бар экен, 4%, ага 112 000 төгүптүк. Үйдү 2 800 000ге алган жокпуз, кошумча алдык, кошуп 3000 доллар коштук, үстүнө коштук. Үйдү биз мына Сокулук районунун Новопавловка айылынан алдык. Үйүбүз ошол бизге жолго жакын, балдар мектебине жакын. Анан киргенде эле участогу чоң үй, 10 сотик үй, беш бөлмөлүү, сыртында сарайы бар, эки комнат кухнясы бар, андан беш бөлмөлүүдөн сырткары. Биздин кезегибиз где-то 6 айда келип калат деди, 5 айда келди кезегибиз. Март айында туруп, сентябрдын башында үй карай бергиле деп айтты. Үй издөөдө андан башта эле карап атканбыз, очередибиз келгиче кыйынчылык деле болгон жок. Очередиң келе электен мурун деле үй караган жакшы экен. Биз кыйналган жокпуз, очередибиз келди, андан кийин 10 күндөн кийин эле үйдү таптык. Анан буга документтерине караш керек экен. Биринчи үйдүн, үй издеп атканда эле документтери толукпу деп сурап, үй саткан үй ээсинен. Ишеничтүү эле кооператив экен, биз мына алып атабыз. Рахмат, ушул биз дагы Келечектин, мына Элеманга чоң рахмат, Касым байкеге, бизге консультация берген юристтерине, баардык мына иштегендердин кызматкерлерине, баарына чоң рахмат. Иштери ийгиликтүү болсун, дагы будан ары адамдары дагы эки эселеп көбөйсүн.